Көрүп калыптыр экен, а. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчү чабандес балбандар! Биз бүгүнкү чыгарылышты Ноокаттан, Мир Махмутов айылдык аймагындагы Үч Кемпир деген айылдан чыгарылышты улантабыз. Мир Үч Кемпирден алдыңыздардағы келишкен акбоз аттын сиздерге бир толугураак маалыматын жеткизебиз. Эгерде ат жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Аттын ээси Бабурдан бир маалыматын сурайын. Жакса, иншалла, соодалашыңыздар, баалашыңыздар. Бабур, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы, тынчсыңбы? Тынч, Аллага шүгүр. Акбоз ат сатууга чыгат экен, а, машалла. Картинка го, Бабур, а, картинка. Ат чырайлуу ат ама. Ама машалла, машалла деп коюңуздар. Эми аттын сынында сөз жок биринчиден. Эми аттын маалыматын берсек, а, Бабур, а, кайсыл жактан келген, негизи породасы кандай? Породасы Россияда берген. Россиядан келген, а? Анан ошо Ноокаттан, ошол Кызыл Кыя жактан бирөө, ошо бир кишинин алып келди. Ошо улакчылар алган келе, мен дагы сатып алганмын. Улагын көрүп сатып алдың, Бабур, а? Сатып алганмын. Улагы действительно конкретный 100гө 100 бар. Кечээ бизде Ноокатта улак болгондон эм ошо салганбыз. Баягы Төлөстө улак алып бардың, а? Ошол жерде көрдүң өзүң да. Ооба, ошол жерде атты, эме, чаңды көрдүк го, а, чаңда аттар билбей калды. Бауыр, эми бул ошондо кайманаты кантип айтылат эми бул? Ак булут. Ак булут. Мен ак булут деп коюп койдум. Просто аппак болгон үчүн. Анан Булут деп. жашы канчасы болуп калды эми? Жашы 7 жаш деп берген, азыр уже почти 8 жаш да эми. 7-8 жаштын тегереги экен ошондо, а? 7,5 деп эле, 8 жаш эле деп койдум мен. 8 жаш. 7-8 жаштын тегереги да. Ооба. Ооба. Бою канча чыгат эми? Бою 1,70ке барып калат. 1,70ке барып калат. Бирок точно 1,70 чыкпайт. Менин эме уровенимдечи. Бирок чоң ат. Чоң ат, а. Эми Ылдыйга барып бир кое бер жүгүргөндөрүнөн. Жүгүргөндөрүн бир көрөлү деген, а? Өтө катуу чуркайт. Чуркашында айып жок. Анан минип кандай, сууту келдиби? Табына келдиби? Ооба, табына келди. Улакта чабып жүрөбүз го. Улак уже улакка даяр деген, ооба. Улак алып бардың, а? Ооба. Бою 1,70тин тегереги. Бою 1,70 тегерек. Мына чаткаяктарын бир сындаңыздарчы, достор. Чаткаягы дагы өтө кенен, басыгын, ден соолугун бир баалап көрүңүздөр. Ылдыйдан бир чуркашын. Өтө курч баягы. Дагы мындай секин, спокойно минтип оюн, азыр бир жүгөн пүгөн кагып ойнотуп жүргөн болсо, в общем, ордунда турбайт. Турбай калабы, а? Мына, достор, азыр ак булуттун Айда. чуркашын бир көрүп коюңуздарчы. Е, машалла. Анаке. Өтө катуу чуркайт экен. Катуу чуркайт экен. Машалла. Кандай болду, токтошу жакшы эле, э? Токтошу законный. Просто азыр сразу неме кылып Эме чаба бер, ылдыйга ям чап. Палбаны да келишсин деген, а? Бауыр, а? А, анаке. Ана. Ана, достор. Хажы Акбар. Бул Хажы Акбарды көрсөңүздөр, тааныйсыздар. Буга чейин бир кара кашка ат чыгарганбыз. Азыр бир 400-500 миң просмотр болду окшойт, а? Ооба. Бауыр, а? Көп болду, а? Көп болду. Бирок ошого жеттиби просмотруң? Ошого жетти. Ошо 400-500 миң тегерегинде просмотр болду. Хажы Акбарды азыр бул атка отпой атат. Бирок полбан ат экен, а? Хажы Акбар ам үстүндө моюн бербей атат да, кара. Машалла, машалла. Отпой атат. Кечээ улакта ям Ушунчалык болот. адам минди, үн чыкпай, конкретный жүрүп келди го. Эми келген адам көрүп, минип Жакшы. алат да эми жөнүн. Жакшы. Атка бир баа бериңиздер. Бул көк атты көтөрүп яман жүрүп калат да. Ак булут деп. Болду, хажы, болду. Хажы Акбар, болду экен. Болду, жаныбар, болду. Келген, а? Сууту нормально, а? А, законный. Алган адамга зыян тийбейт, а? Жок. Болду. Анаке. Ана, достор. Эми бул ак булутка улай дагы бир өспүрүм чыгарабыз азырчы. Ал темир көк. Ыраса көк аттардын фанаттары, көрсөңүздөр болот. Ден соолугунда айып жок, а? Туяктарын бир жакындан көрүп коелу. Так. Дадым болгон үчүн ушунчалык. Ушунчалык дейм. Акболотту канча дейбиз эми? Секин секин жүргүзгүн, мындай куттарынан тартып, куттарынан тартып көрсөт. Буйруктан тике кылып алып, жаман четкий жүрөт да бул. Атка баа бериңиздерчи. Ана бул чыгарылышты мындай кеңири отуруп көрүңүздөр, бир 10 мүнөт бою болот жалпысынан. Азыр эки атты дагы жарыштырабыз, дагы бир ат бар. Бунун, Акболоттун баасын айтасың эми, бауыр, а? 10 000, кудай кааласа, түшүрүп берем. 10 000 доллар кеми бар. Кеми бар. Дагы соодалашып, баалашабыз. Кудай кааласа. Иншалла. Соодага береке. Аба, мына тарбия 100 экен да. Баягы неме айткандай, бауыр сөз башында айткандай, ат 100гө 100 экен да. Мойну башы дагы узун, үйүргө дагы кое турган, иншалла. Үстү толобу? Үстүн бир көрүп калалы. Үстү толо жаныбар. Узун ат. Узун ат экен. Ана. 10 000 доллар кеми бар. Дагы Муну макташтын кереги жок. Келген адам минип көрүп, карап алса, анан ат жагат. Ат жагат, а? Буюрса, буюрса. Соодага береке. Экинчи номерди көрсөтөлү, хажы, минесиңби? Алып келер, кеттик. Алып кел. Так, урматтуу көрүүчүлөр, экинчи номердеги Темир Көктүн маалыматын жеткизүүнү баштайбыз. Бул өспүрүм, чындыгында өспүрүм. Азыр эми жашын толугун сиздерге бауырдан сурайын. Бауыр, мунун жашы канча болуп калды? 3 жашар бул. Жашы ошондо бышты деген, а? 3 жашар. 3 жашар. 3 жашар. 3 жашар. Бул дагы Россия жылкысыбы? Бул кыргыз жылкысы менен Польша аралашкан. А, Польша менен Кара байырдын аралашканы. Өзүнүн. Машалла. Бул дагы бирок жашына караганда чоң тай. Бой бийик экен, а? Бой бийик. Бою канча чыгат эми? 67, 8 чыкса керек бул дагы. 65 плюс экен ошондо, а, бауыр, а? 65ине жооп. Өлчөгөн эмеспиз да, мен биттасынан бир дагы өлчөп көргөн эмесмин. Жакшы, зор. Кандай эми бул зардасы кандай экен, бир үйрөттүңбү? Зардасы конкретный бул дагы кечээ ошол чоң улакка барылган. Бул дагы улак баардык жолго салып койгон. Тарбия келген деген, а? Тарбиясы келген мунун дагы. Жакшы, ден соолугунда айып жокпу? Ооба. Жеп ичи, ден соолугу мыкты, а? Ушундай токточу, бир туяктарын бир жакындан көрүп калалы. Ана, достор, мына башка убактары эми бир сиздерге жакындан көрсөтөйүн. Туяктарында айып жок, а? Айып жок. Бою мына ушу 1.65 плюс болду ушунда. 1.65 плюс. Кандай, бунда бир кое берсинби же жанагы Ылдыйга алып барып, мына бир өзүң кое бер. Ылдыйдан бир кое берип кой. Андан кийин баасын айталы дагы. Бабыр өзү кызыгып аткандай, эки атты бир чогуу жарыштырып койсок болобу, бабыр? Мындай кылайлыбы? А? Болор. Анан бирөөсү калып кетсе, баасы түшүп кетпейби? Жак, адамдарга кимге жакканын Жакканын алып кетет, а? Эми. Жаккан алып кетет, туура айтасың. Алиги жаман кийин чыгарып же жүгүртүрүп кандаган кереги жок. Жакшы, соодаңын берсин. Алган адамга эми жакшысын ала берсин. А, мына. Жаныбар жүгүрүштөр. Азыр. Бул өтө жумшак ама. Азыр ушу экөөнүн чуркаганын бир көргүм келип турат да. Мына алдыдагы ак булуттагы стартта турат. А! Я машалла. Ушул жерде токтотчу. Болду, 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 болду. Дагы бир коёруп кой, а? Ылдыйга алып түшкөнүң неме? Сен дагы. Экөөң ошо ылдыйдан бир, экөөң бир кое бергилечи. Ана. Көк калыптыр экен, а? Көктүн азыр баасын айтабыз эми. Көктүн баасын айтабыз дерк, темир көктүнчү. Наркы ак булуттун баасы 10 000 доллар кеми бар айтылды. Эми көктүн баасына келели, а, бауыр, а? Көктүн баасы 12,5. А, 12,5. 12 500 доллар экен булар. Соодалашып баалашам дегендер ушул бауырдун алдагы номерлерине байланышка чыгып, соодалашып көрүңүздөр. Бауыр, анда соодаң берсин. Аттарды, иншалла, бир сурагыңа бер, соодалашыңыздар, достор, иншалла, баалашыңыздар. Эмнеге келгенин бир неме кылып коеюн. Ооба, бирок. Бир көрүп койгонам жакшы. Экөөнү. Экөөнү бир көрүп кой. Ооба. Ооба, экөөнү жарыштырдык. Эми мен негизи айттым эле, бауыр бир атын алып кетип, баягындай болбосун деп. Көк действительно мына темир көк. Даже бул дагы ончо сууган эмес. Акырына келгенде ашып кетти да. Ана 12 500 долларга баасы айтылды. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Соодалашып баалашам дегендер, иншалла, келиңиздер. Бунун баасы 10 000 доллар, бул 12 500 доллар. Себеп дегенде, өспүрүм да, бою сал кам ушу 1,70тин тегерек экен. Бауыр, анда соодаңы берсин, анда соодалашыңыздар, достор, баалашыңыздар. Кааласа.